Сахабалар кайсыл амал жакшыраак деп сураганда, амал кылыш үчүн сураган. Бирок азыркы доордо үммөттүн акыркы мууну биз көбүнчө суроо берилгенде же сынаш үчүн, же жөн эле билип коюш үчүн суралынат. Амал кылыш эң акыркы кезде болуп калат. Кээде өтө ыйман күчөп кеткен амал кылынат, болбосо амал кылынбайт. Ал эми сахабалар эң жакшы амалды көрсөт, мен ошону кылайын деп сураган жана ошол амалдарды амал кылган. Бизден айырмачылыгыбыз ошондой нерсе. Жана алар ушул аятты билет болчу: «Фастабикул хайрат», жакшылык иштер жарышкыла дегенди билет эле да, жарышат эле дагы, пайгамбардан сурайт эле эң жакшысы кайсыл деп. Аллах Таала Куранда айткан: «Муну нерседе, жакшылык иште жарышам дегендер жарышсын» деген аятты катуу амал кылышат эле. Бирок тилекке каршы бизде, биздин оорубуз десек болот, жакшы амалдарды көп эле жерде угабыз, көп эле хутбаларда, көп эле дамылардан угабыз, бирок амал кылга келгенде бир аз кечеңдетип калабыз. Анан пайгамбар айтты: Аллахка ыйман келтирүү эң жакшы амал. Кээде мындай го, эң жакшы амал кайсыл десе, кайрымдуулук кылган депчи. Себеби мындай көзгө көрүнүп турат да, башка амалдар көзгө көрүнбөй турат. Мисалы, Аллахка ыйман келтирүү, Аллахка дуа кылыш көрүнгөн нерсени эле баалабашыбыз керек. Ал жакшылык иш, бирок эң жакшылык иш Аллахка ыйман келтириш. Тагыраак айтканда, Аллахты жалгыз деп тастыкташ, пайгамбарга ээрчиш, ага ширк кошпош, Аллахтын өкүмдөрүнө моюн сунуш эң жакшы амал. Андан кийинки амал ал жихаду фи сабилих, Аллахтын жолунда согушуу. Азыркы учурда туруп намаз окуй албаган адам жатып окуйт, билесиздер да, туурабы? Ооруп калса. Азыркы учурда Аллах жолунда согушуу жок. Бирок жихад эки түргө бөлүнөт, туугандар: ал жихадул баян, ал жихадул инфаз. Жихадул баян деген ошол Аллах Тааланын өкүмүн баяндап бериш. Бул дагы Аллах Тааланын сөзүн өркүндөтүү болуп эсептелинет, жогору көтөрүү. Экинчиси Аллахтын өкүмдөрүн ишке ашырыш. Уурунун колун кесиш, зынагын ташбаран кылыш, ошол өкүмдү ишке ашырыш үчүн өкүм тургузуш. Эми бул болбосо, мынол жагы бар: Аллах Тааланын өкүмүн баяндаш. Себеби ушул дагы чоң бир жихадтардын бири. Азыркы учурда, азыркы мына биздин моментибизде эң жакшы амал илим окуш жана илимди таратыш. Мына эң чоң жихад болуп эсептелинет. Ошол көптөгөн аалымдар айтат, бул азыркы доордун ушундай Аллах жолунда күрөшүп аткандары илим алгандар жана аны тараткандар. Анткени Аллах Тааланын өкүмүн өчүрүрбестен баяндап атат. Албетте, буда дагы шарт бар: кошпостон, албастан, Аллахтан коркуп жеткириш. Мына пайгамбарыбыздын минбарын, пайгамбарыбыздын аманатында турган убакта Аллахтан коркуп жеткириш. Себеби көпчүлүк эл, карапайым эл дагы балким ашырып айтып атса дагы, кемитип айтып атса да, балким айырмасын билбей калышы мүмкүн. Бирок Аллах ал нерсени көрүп турат. Кимде ким ошол динди кошпой, албай жеткирсе, мына азыркы доордун ошол Аллах жолунда күрөшүп аткан адамдар болот. Пайгамбар айткан эң жакшы амал болуп эсептелинет. Андан кийин кул азат кылуу. Азыркы учурда кул азат кылуу жок, бирок пайгамбар айтып атат, кайсы кулду азат кылыш эң жакшы десе, эң баалуусун, кымбатын жана өзүнүн үйүндө кызмат кылып аткан адамдардын арасында эң адамга жага турганы болсун деп. Бул аят, буга, муну түшүндүрүш үчүн мына аятты окусак туурураак болот. Аллах Таала айткан: силер жакшылыкка жете албайсыңар өзүңөргө эң жакшы көргөн нерсени бермейинче. Кул азат кылыш керек деп шариятыбызда буйрулса, карап туруп эң жакпаган кулун азат кыла берсе, бул деле сооп, бирок жакшылыкка жете албайсыңар. Жакшылыкка жетиш үчүн эң жакшы көргөнүн бериш керек. Себеби Аллах менен болгон мамиле бар да, ошол мен Аллах менен мамилемде эң жакшысын берем деген. Азыркы мен окуган аятты укканда, ошол бир сахаба өзүнүн эң жакшы көргөн курма багын берип салган, Байруха деген багын берип салган. Пайгамбарга айтат: «Я Расулалла, мага эң жакшы көргөн бак, эң баалуу нерсем ушул бак болчу, Байруха деген». Ал бак эми көпчүлүгүңүздөр ал жерлерге барсаңыздар билесиздер, пайгамбарыбыздын мечити менен ошол Бакый көрүстөнүнүн арасында, азыр ал жер баардыгы мечит болуп калды, 337-эшиктин орду турган жер ошол бак болгон. Ошол бакты берип салган. Азыркы биздин тилибиз менен айтканда, сиз эң жакшы көргөнүңүз эмне? Азырчы жаңы машина алган болсоңуз, айдап жүргөн машинаңыз эң жакшы көрдүңүз, ошону берип салгандай эле. Же болбосо жаңы үй салдыңыз, канча убакыт кетти, ошону берип салган сыяктуу эле. Ал аятка амал кылсын. Мен жакшы, силер, силер жакшылыкка жете албайсыңар өзүңөргө жакшы көргөн нерсени сарптамайынча. Албетте, жакшы көргөн сарптоо деген сөз муктаждыктан кийин, албетте, бала чаканы баккан, бага турган акчадан сырткары, күнүмдүк турмуш өткөндөн сырткары ашыкча нерсени, эң жакшы көргөн нерсеңи берген. Куду сахаба өзүнүн багын берген сыяктуу. Анын башка бактары ham бар, бирок анча жакшы көрө бербейт. Мына ошол адам ийгиликке жетем деп. Я Расулалла, мен ушул иштерди кылбасам, анда эмне кылам дегенде, муктаждарга жардам бер, күчү жетпегендерге жардам бер. Же эпсиз болуп калат го, бир ишин баштай албаган адамдарга жардам бер. Азыркы учурда мындай болуп кетти да, бул көбүнчө минбарда айтылат да, ушундай, жаман көрбөңүздөр, мисалы, баян уксак эле кээде баяндын жарымы урушу менен өтүп кетет депчи. Бул жерде айтылбаса, сырт жакта башка жерде айтылынбайт. Бир адам эби жок болуп атат, палан иши жүрүшпөй эле жүрө берет, банкрот эле боло берет, палан ону эптей албай атат деп, аны кыйбат кылуу биздин оорубузга айланды. Бул жерде биз зыян гана тартып, анын аркасынан жамандап, сообубузду төгүп атабыз. Сооп иш кайсыл? Сооп иш ошону эптей албай аткан болсо, барып туруп: «Эй, бала, бул ишти мындай кыласың, сооданы мындай кыл», — деп жардам берип коюу. Пайгамбар, бул жакшылык иш, пайгамбарыбыз буйруп атат. Эгер жогорудагы чоң амалдарды кылбасаң, анда ушуну кыл деп айтып атат. Бир үйдү туура эмес куруп атат, мисалы, барып көрсөтүп кой, ушул нерсе бизге буйрулган. Андан кийин айтып атат: эгерде мына ушул амалдардан кыла албай калсам, анда эмне кылам дегенде, адамдардан сен зыяныңды сактагын. Бул садака, албетте, бул нерсе садака. Дейт, ушул нерсе сенден бир садака нәпсиң үчүн депчи. Зыянын бербей коюш садака, туугандар. Зыянын бербей коюш дегенде, зыянды атап өтөйлү. Биринчи зыян: машиналарды жолго коюп, мисалы, базарга кирип атканда же болбосо адам топтолгон жерге, айрыкча, мисалы, жума намаздарына келгенде дагы эл көп топтолуп кетет, жолго коюп коюш зыян берүү болуп эсептелинет. Бир жагынан соопко иштеп, экинчи жагынан зыян берүү болуп эсептелинет. Эми бул мечитте го, альхамдулилля, ошону турлаганга аракет кылат, токтото койбой машинаңызды, аяка жылдыр, бияка жылдыр деп айтып атат го. Бирок башка жерлерде дагы окуп калабыз да, кээде эч ким карабайт, туш кел жерге токтотуп кете беребиз, кудай сактасын. Биринчи зыяны: кийинки жумага келем деген адам ошол жерге батпайт. Эгер путу ооруганыраак болсо, баса албай турган алсызыраак болгон болсо, басып келишке туура келет алысыракка токтотуп. Экинчиси, жол такыр тосулуп калганда, кудай сактасын, бирөө жарым давление сы көтөрүлөт, бирөөнүн оорусу катуу болуп кетет. Эгерде тез жардам чакырылган болсо, ошол нерсе кире албай калат. Бул зыян болуп эсептелинет. Кудай сактасын, бир өрт чыгып кеткен, башка болуп кеткен болбосо, ал пожарный машиналар кире албай калат. Бул зыян берүү болуп эсептелинет. Пайгамбарыбыз айтып атат: эгерде жакшылык иштерди кыла албай аткан болсоң, зыяның тийбесин деп. Кээде делебойлук кылып туруп, үйлөрдүн алдына дагы коюлуп кала берет. Мисалы, дарбазага койбо деп жазып койсо дагы, коюп коюлат. Ал үйдө бир оору болуп калса, кантип чыгат ал жерден? Же, кудай сактасын, өрт чыккан болсо, ал жака кириш керек, машина кириш керек. Ошондуктан бул зыяндардан тыйылыныш керек. Бул тыйылыш дагы садака. Пайгамбар да айткан да: садака. Жолдон бир зыян нерселерди кетирип салыш — бул садака. Садаканы айттык. Садака деген сөз бул кайрымдуулуктан сырткары, бул Аллах Таала менен болгон мамиле болуп эсептелинет. Жолдон бир зыяндарды кетирип коюш дагы бул садака болуп эсептелинет. Аллах Таала сиздердин кылган садакаңыздарды кабыл кылсын, ар бир иште жакшылык иштерди кылууну насип кылсын.